Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байке каналынын катталуучулары! Бүгүн 20-ноябрь 2022-жыл. Биз Өзгөн мал базарына келдик. Буюрса, Өзгөн мал базарынан букаларды, эркек торпокторду тартып көрсөтөбүз. Видеонун аягына чейин биз менен бирге болуп туруңуздар. 50дөн үчөөбү? Бирөө 55, калганы 50дөн болду дейт. Канча экен бул? 40 000 сом кеми бар. Эркек торпок. Катар сурай берели эркек торпокторду. Мына эркек торпоктор канчадан экен, аба? Бул торпок 30 кеми бар. 30 кеми бар, эркек. Эркек, ооба. Наркыңызчы? Муну 32 кеми бар. 32 кеми бар, эркек бул дагы. Эркек, экөө тең эркек. Экөө тең эркек. Сурадыбы? Сурап атат. Мына 28 берди. 28 берди. 9,5. 29,5 берди. Бербедиңиз. 28 жок, бербедим. Кошот. Кошсо берем дагы 500 сом. 500 сом кошсо бересиз. 500 сом кошсо бербейм дейт. Жакшы. Ассалому алейкум. Байжигит, биз түшүп калбайлы, укам. Жок, буканын өзү. Канча? Эрте да. Иштей кыласың да. Бука, жок, буканын өзүндө. Эме 35. 35. Канча сурады? Валисан, кандай экен? Бул 33кө сурап атат. 33кө сурап атат, бербедим дейт. Жакшы. 31,5? 31 500гө алдым дейт. Эркек торпок. 31 500 дейт. Кетти торпок. Мына ага канча экен, ага экен? 30 атабыз. 30 миң сом. Эркек, а? Эркек. Мунусучу? Бул деле 30, эркек. 30 миң сом, эркек дейт. Эч бул тууган. Саны экен. Буга канча экен? Эркек торпок канча? 30 миң сом кеми бар. Эркек торпок экен. Биз акырын букаларга карап кире берели. Кандай болуп атат, көрөбүз акырындан. Мына торпоктор канчадан экен, ака? Кара. 3 деп атам. 43 миң сом. Эркек. 20. 20. Ургачы. Мына семиз жылтырайт го. Канча экен, ака, бул? А, 42 алдыңызбы? Алдым. Эркек торпок. Жакшы, семиз экен. 42 миң сом. Эмес, арыгыраак. Жок, мындай жылтырап өсө турган экен да. Канча экен бул? Көрүнүшү эле. 42 алдым. Алыныптыр. Жакшы. Баракасын берсин. Ассалому алейкум. Ага, кандайсыз? Жакшысызбы? Жакшысызбы? Акыры сурай берели эми. Азыр чекеден мынияктан чыгып аткан торпоктордон сурап туруп ичкериге киребиз. Канча болуп атат? Таргыл 45 кеми бар. Эркек. Эркек. Канча сурады? 40 сурап. 40 сурады, бербедим дейт. Жакшы, соодаңыз берсин. Бул жактан киреличи. Бүгүн адам көп го. Адам үзүлбөйт. Акырын жактан жетелегендер деле аз бүгүн что-то. Канча деп? 117,5 алдым. 117,5 алдыңыз. Жакшы, жакшы алыпсыз, чоң экен. 117 500гө алдым дейт мынаны. Чоң буканы. Алынды дейт. Эде чоң букалар береличи. Букалар канчадан экен? 35? 135? А, 105 дейсиңби? 105 миң сом. Наркысы канча? Канча болду? 107ге алынды дейт. Чоң кара экен. Мына 105 дейт. Көрүңүздөр. Азыр акыры четтен сурап көрөйлү. Канча бердиңиз, ака? Экөөнү. Экөөнү канча бердиңиз? Канча? 96дан. 96тан берип атат дейт. Мына менен анда экинчиси. Жок, адам тартылбайт. Мына экөө. 96дан берип атат дейт го. Сурап атат дейт. Не болду, 206га бербейт. Канчадан, ака? Өзү эле. Мына мындай кылышты. Канчадан? 115 миң мынанысы, а? Жакшы. 115 миң сом дейт. Мына кашканы дагы багылтат окшойт. Канча берип атат? Канча берип атат? Жетелеп кетсек. Байланбай жүргөн окшойт, а? Ютубка. Кайсы? Байтубы. Байтуу. Канча берип атат? 80? 82, 83 берди. 82, 83гө берип атат дейт. Бербей атат. Байланбай турган окшойт, а? Айланып турган да. Эмне, мына аз болуп эле эме болуп атат го. Качан? Чаксы болот да. Бере элек. Канча экен бул? 100, 110. 100. Жашыча? Торпок экен али. Охо. Чоң го. 100 кем болот дейт. Жардыл экен. 84 ортодон бөлүнөт атам. Бүтүргөнгө эле укам мен. Жок деп. Бере, жок деп, бери. Жоктун түгү жок. Буканы карап атам. Каккыла эме. Жаш канча? Жаш 83кө ыраазысыңбы? Экиге чыга элек. Экиге чыга элек. 83,5га бересиң. 1,5. 83,5га бересиңби? 83,5га бересиң. Мына. Ыраазысыңбы? 83,5га. Бар, айткан кетип кал. Болду. Бар, 83,5. А, кетти. 83 500гө кетти. Сатылды. Айткандан 500 сом эле коюп берди деп атат го. Мына чоңкалар канчадан экен? А, мына экөө. 230 000 сом экөө. Жаштарычы? 2 жашарлар. 2 жашарлар, 230 000 сом экөө. Чоңкалар экен. Көрөсүздөр. Алындыбы, ака? Канча болду? 80 болду мына. 80ге алдым. Үчөө болду. Үчөө алдым дейт. 80ден. Бука канча экен? 83 сурап атат балдар, берилбеди. Жакшычы? Кунан бука. Айтыбы? Ооба. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Баракалла. Жакшы, жакшы. Постоянно көрөбүз. А, болду, ака. Лайк басып туруң. Канча болду, ака? 75. 75 000 сом. Жашычы? 2 жашар. 2 жашар. 75 000 сом дейт. Сурадыбы? Канча берди иште? 74. Сиз сал окшотуп койсуң сонда. 74 000 сом берип атат базар дейт, бербедим дейт. Окшотуп коюптур да. Мына бука канча экен, ака? Бул 80ден. 80ден, экөө. Жаштарычы? Бул түшпүз элек бул. Түшүп элек. Сурадыбы? Канчага? 72. 72ге сурады, бербедим. Мына сарайдын астында күн тийип, байниктер жактан кыланып калат экен. Ака, канчадан болот букалар? 80ден болот. 80ден, үчөө тең эле. Жаштарычы? Жашы 1,5 жашта өттү. 1,5 жаштан өттү, 80ден дейт. Канчага бербедиңиз, сурадыбы? Эми эле алып чыктым дейт. Жакшы. Сиз канча дедиңиз, ака? 80. 80 000 сом. Канча сурады? 70. 70 000 сом сурады. Жашычы? 1,5 жашар. 1,5 жашар болду. Жакшы, соода берсин. Не, сүзүшүп атабы? Канча? Бука. Канча бука? Билбейм мен эгеси. А, эгеси бөлөк дейт. Ээси бөлөк дейт. Ака, канча? 65тен? 65 000 сомдон дейт. Жашычы? 1,5 жашар. 1,5 жашар бука экен. Мына букалар канчадан экен? 70тен кем бар. 70тен кем бар. Төртөө тең эле. Төртөө тең эле 70тен кем. Төртөө тең эле 70тен кем бар. Жаштарычы? Жаштары 1,5 жашар. 1,5 жашар букалар экен. Жакшы, соодаңыз берсин. Мына букалар канчадан экен, ака? Канча дедиңиз буканы? 70 000. 70 000. Төртөө тең элеби? Төртөө тең 70тен кем бар. Жаштарычы? 1,5 жашар букалар, туугандар. Төртөө тең 70тен кеми бар дейт. Мына эркек топок 50 000 сомго, 50 000 сомго сатып алынды. Байтыбы? Мына ушундай, туугандар, бүгүн биз Өзгөн бука базарынан букаларды, эркек торпокторду тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.